Мен мусулман адам уулу. Ушул биздин ислам динибизде үй бүлөдөгү жубайлардын ортосундагы туура жашоонун, болбосо бактылуу жашоонун формуласы кандай болот экен, ошого таянып айтып, түшүндүрүп бербейлиби, э? Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу көрөрмандар! Алкыш жана мактанып жаткан Аллах Таалага болгон болсун жана пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болгон болсун. Үй бүлө бул Аллах Таала Адам пайгамбардан бери, обо энебизден бери ушундай бир өзүнчө эреже коюп, Аллах Таала ошолорго бир өңүттө бир карап, Аллах Таала аларга бир бактылуулук формулаларын көргөзүп, андан бери пайгамбарыбыз көргөзүп жана ошондой эле динибизде дагы айтылып кеткен, Куранда айтылып кеткен чоң бир үй бүлө институту бар деп айтсак болот да. Ал дегенибиз Аллах Таала нике деп айтат да. Нике бул. Эй, мусулман балдары, дейт Аллах Таала, же болбосо адам баласына кайрылып, мен силерден өтө оор келишим алдым дейт да. Нике деген бул келишим деп которулат экен да, өтө оор келишим. Ал кандай келишим десе, эркек менен аялдын ортосунда келишим дейт. Келишим кандай болот? Келишим ошол эркек аял кишини менин жубайым болот, жубайлыкка алдым деш менен ошол аялга жооп берүү жоопкерчилиги мойнуна илинет экен да. Демек, келишимге баш ийиш керек болот экен. Аял киши болсо мен жубай болдум, бул менин жолдошум болду деген келишимге баш ийүү менен мойнуна жоопкерчилик илинет экен да. Демек, эки адам тең өзүнүн кайсы бир учурда нике, үй бүлөдө ролдору болот экен да. Ошол ролдон чыкпастан, ошол келишимден чыкпастан жашай турган болсо, алар ошол келишими берекелүү болот экен да. Кандай эле эки компания бири бирине келишкенде, контракт түзгөндө, ошол келишимдерине бекем болгон болсо, ал компанияда контракт берекелүү болуп, иш, бизнес жүрүшүп кетет да. Бирок качан экөөнүн бирөөсү ошол келишимге каршы чыккан болсо, алардын бизнесинде жүрүшпөй калышы мүмкүн да. Ошондой эле никеде дагы эки тараптын бирөөсү өзүнүн кемчилигин алдына өтөп же болбосо жубайына же жолдошуна болгон негиздерди, милдеттерди аткарбай кое турган болсо, ошондо никеде ажырым пайда болот экен да. Ал кээде аял тараптан болот, ал кээде эркек тараптан болот да. Муну кандай алдын алыш керек дей турган болсок, ал үчүн ошол менин динимде же биздин кыргыздын салт санаабызда, нарк насибибизде үй бүлө деген эмне, ошону жакшы түшүнүш керек экен да. Биз көбүнчө үй бүлө дегенде, азыркы учурда үй бүлө дегенде эркек менен аялдар биз кандай, мен кандай түшүнөм, ошондой болот деген түшүнүк алган да. Эркек ошондой болот, аялы мындай болуш керек, балдары мындай болуш керек, аял болсо менин күйөөм мындай болуш керек, балдар мындай болуш керек деп, ар бир өзү виртуалдуу бир үй бүлө түзүп алышкан дагы, ошого жетпестен же жете албай эле кыйналып, уруша беришет экен да. Жок, ортодо биргеликтүү негизге, тартипке, эрежеге салынган бир эреже болуш керек экен. Ошонун негизинде экөө жашаганга аракет кылыш керек экен да. Бул ошол болот. Мисалы үчүн, биздин кыргыз элибизде эле, бизде кыргыздар оң канат, сол канат, анан ичкиликтен тарайбыз да. Анан ар бир канаттарда уруулар болот, ар бир урууда тукум болот, ар бир тукумда урук болот экен, ар бир урук үй бүлөдөн түзүлөт экен да. А үй бүлө эркек, аялдан. Кантип десе, кыргыздар айтып койду: эриш аркак болгон дейт да, же болбосо ынтымактуу болгон дейт. Эки жарым бир бүтүн, экөө, эки аял менен эркек бир үй бүлөнү түзгөндө гана жашоо болот экен да. Ошондой болуп, кандай кылыш керек эми андай десе, эркек өзүнүн үй бүлөдөн милдетин аткарып, андан чыкпасын дейт, аял өзүнүн милдетин аткарып, андан чыкпасын дейт. Бирок биз кандай болуп калдык? Биз ошол милдеттерден чыгып же болбосо андан, аялдын акысын талап кылгандан эме ызы чуу башталып атат дейт да. Сен ушуну кылышың керек, а кыла албай калган болсо, ошондо сен талап кылып, анан ызы чуулар чыккан ошол болуп атат дейт да. Мисалы үчүн, бизде кыргыздын боз үйүнөн ала турган болсок, кыргыздын боз үйүндө бизде босого бар, биякта эр тарап бар, эпчи бар, төр, анан колондо деп коет экен да. Эми эпчи деп эмне алып калды десе, ошол эркек эшиктен адал оокатын ташып ташып келген, үйгө алып келип үйөт экен дагы, эр тарапка барып эс алса, аял ошону алып келген нерсесин эптештирет экен да. Эпчи кылып эптештирип, ошону үйдөгү атмосфераны түзүп берсе, аял өзүнүкүн кылса, эркек өзүнүкүн кылса, ошол үй бүлөдө бактылуу болот экен да. Бирок качан эркек бияка өтүп кетсе же аял бул жака өтүп кете турган болсо, ошол тараптан бир катуу бир ажырымдар пайда болот экен да. Ошол нерседен алдын алыш керек экен. А негизи болсо биздин ушу ислам дининдечи көрсөтүлгөнбү, мисалы, деген жолдорчу? Нике менен жашап атышпайбы, ошо аял менен эркекчи, ушул жол менен эле кеткиле депчи. А динибизде кандай болгон да, мындай формулага салынганбы же болбосо бир таблицасы барбы дегендей да? Бизде мындай бар: кыз киши менен эркек бала. Турмуш курганга же үй бүлө курганга алгач үйрөтүлсүн дейт да, ата энеси тарабынан дейт. Кызга, мисалы үчүн, эң биринчи руханий тарбия берилсин дейт, руханий ички дүйнөсүнө тарбия берсин ата энеси дейт да. Экинчиси, анан кызга ошол үйдүн ичиндеги оокат жайды кандай кылыш керек, тамак аш канча жасаш керек, үйдүн атмосферасын кандай куруш керек, ошону үйрөтсүн дейт. Анан үчүнчүсү, ошол күйөөсүнө, эркекке баш ийүү, ага кандай кызмат кылуу, ошону үйрөтсүн дейт да. Ушул үч нерсе кыз кишиге берилгенде, анан кыз киши турмушка чыкканга даяр болду деп айтылат экен да. А бизде көбүнчө кандай болуп калды? Окуу жайды бүтсө эле, ушу баланча жашка келип калса эле, уже турмушка чыгыш керек дейт да. Жок, негизи ушул үч нерсе каралат экен. Руханий тарбия. Руханий тарбия деген эмне? Руханий тарбия деген бул жашоо биз ойлогондой эмес деген экен да. Бул жашоо Алла Таала кылгандай. Адам баласы күнөөкөр, бул жашоодо идеалдуу эч нерсе жок. Ошон үчүн мунун жашоодо келген нерсенин баардыгы, ысыгы да, суугу да Кудай тараптан, ошону менен кабыл алганды билип, Кудай менен бекем байланышта болушум керек деген ички дүйнөдө тазалык керек экен. Анан үйдүн ичиндеги атмосфера курууну үйрөнүү, анан күйөөгө баш ийүүнү. Эркек балага дагы эң биринчи руханий тарбия. Бул жашоодо идеалдуу эчтеке жок, идеалдуу өзү аял болбойт деген нерсе да, идеалдуу бала чака болбойт, баардыгы бир жерден кетет. Ошон үчүн эң жакшысы кечиргенди билиш керек, Кудай кечиргендерди жакшы көрөт деген бир руханий тарбияны алсын дейт да эркек бала дагы. Анан экинчиси, үйдөн сырткары бир кесипке ээ болсун дейт, үй бүлөнү бага турган дейт да. Анан үчүнчүсү, аялга урмат сый көргөзө тургандай, аялга жакшы мамиле кыла турган нерсени үйрөнсүн дейт да. Эми кыз кишиге кандай кылыш керек десе, кыз кишиге ошо эркек бир өзүнчө, күйөө деген бул өзүнчө бир түр. Ата, ага, эне бул башка, күйөө деген бул башка. Муну мен изилдеп таап, муну изилдеп үйрөнүшүм керек деген нерсени билсин деп баш ийиш үчүн. Аял киши болсо, менин аялым, апама кандай мамиле кылсам, эжеме кандай мамиле кылсам, апама да ошондой мамиле кылышым керек деген эреже буга берилсин дейт да. Демек, эркекке аялдардын баардыгына бирдей мамиле кылам. Мен азыр аялыма кол көтөргөндө апама кол көтөрөт белем же эжеме кол көтөрөт белем деген эреже келсин дейт. Аялына болсо дейт, атама эркелегендей, агама, иниме эркелегендей же болбосо атама, агама баланча болгондой күйөөмө анте албайм. Күйөө бул башкача түр болот дагы, мен буга өзүмчө подход кылып, өзүмчө үйрөнүп, мунун тилин таап кетишим керек деген нерсе берилсин дейт. Анан ушулар берилгенден кийин, анан булар үй бүлө курганга даяр болот дейт. А үй бүлө курулгандан кийин эми эркек ушул нерсесин ишке ашырат, аял ушул ишке ашырат дейт. Эми ишке ашырганда кантип десе дейт, акы талап кылуу эмес экен да. Аял, сен деген бизге деген мынтишиң керек экен, мынтишиң керек экен, антишиң керек экен, баланча кылышың керек экен деп баардык акыларды түзбестен, эркекке дагы сен эркек мынтишиң керек дебестен дейт, эң биринчи өзүңдүн милдетиңди аткарып башта дейт да. Өзүң милдетиңди аткарып башта, бул дагы милдеттерин аткарып баштаса, акылары болсо кээде болот, кээде болбой калат. Мисалы үчүн, акы талап кылып баштагандар бар да. Мисалы үчүн, аял киши кайненеге чай куйбаш керек экен, ислам дини боюнча аял киши төрөгөндөн кийин баланы күйөөгө ме деп берип койгон акылуу экен деп айтылат да. Ооба, бул акысы. Бирок милдети бул эмес экен да. Кандай Алла Таала милдет кылат экен? Кой, сен эгерде балаңды сен эмизбесең, ким эмизет? Мунун ата энесине чай куюп бербесең, ким куюп берет? Муну кылып бер деп Алла Таала ушуну талап кылат экен. А бирок эгерде сен кылбайм десең, мейли дейт экен Алла Таалачы. Бирок ошол кылбайм деп акын эмес, Алла жакшы көргөн нерсени кыла бериш керек экен да. Эркек дагы, аял киши ката кетирди, кемчилик кылды, болду. Алла кемчилик бул жараткан бизди баарыбызда руханий тарбиясы бар да бул жакта көргөн. Эми бул жакта келгенде 85%, 85% үй бүлөдө бир кулактан киргизип, экиден чыгарып коюп чечилет дейт да ислам дини. Ошон үчүн кулактан киргизип, эки жактан чыгарып коюу. Алла ошондой эле жакшы көрөт деп, алдын ала үйрөнүп кетүү менен болот экен да. Аял киши дагы эркектен бир ката кетти, эки ката кетти, бул жактан кирип, бияктан чыгарып коюу, эки ушу эриш аркак болгондо гана үй бүлө болот экен да. Эриш аркак болгондо гана үй бүлө болот экен. Анткени мындай экен. Ислам дининде негизги максат үй бүлө эмес экен да. Негизги максат ушул үй бүлө менен Кудайга жетүү экен да. Эгерде кайсыл бир адам негизги максат үй бүлөнү коюп алган болсо, ага кыйынчылыктан кыйынчылык болот экен. Кандай? Негизги максат ушул үй бүлөм болду десе, күйөөм ушундай гана болуш керек. Болбой калды, ызы чуу башталды. Балдарым ушундай болуп чоңоюш керек, болбой калды, ызы чуу башталды. Максат үй бүлө болчу да. Эркекке дагы ушундай. Бирок андай эмес. Алла Таала ушул үй бүлөгө кандай жакшы мамиле кылып, сабырдуулук кылып, ушул үй бүлөгө кандай жакшы мындай таризде боло турган болсом, кечиримдүүлүк кылып, өзүм ушул үй бүлөнү оңдоп түздөп бере турган болсом, мен Аллага жетемин деген нерсе болсо, баардык проблема чечилет экен. Мисалы үчүн, Даарат бар, анан намаз бар. Даарат негизги максатпы же намазбы? Намаз. Дааратчы? Даарат ушул намазга алып барып коючу нерсе. Эми элестетиңиз, сиз дааратты негизги максат кылып алсаңыз, бутуңузду жууган проблема болот, башыңызды жууган проблема болот, кыйынчылык боло берет да. А бирок жок, мен бир аз жуудум да, бул намаз окуйм деп турган болсоңуз, бул сизге эч проблема болбойт. Ошон үчүн үй бүлөнү Алла айтты: мени ыраазы кылгың келеби, мага жеткиң келеби, үйлөн, бала чакалуу бол, ошолорго жакшы мамиле кыл, кечиримдүү бол, сабырдуу болсоң, мага жетесиң. Ошондой болсо, үй бүлөдө канча проблема, эркекти, аялды дагы мимолетный өтүп кетүү гана болот дагы, ошондон кантип чыгып кетүү гана болот экен да. Акыркы сөзүм: бир 80-90го чыгып калган ата менен апа менен сүйлөшүп атабыз дагы, сурап атам да: ата, апа, 90го чыктыңар, канча жыл жашадыңар, кантип силер ушуга чейин келдиңер? Анткени азыр жаштар бат эле ажырашып кетип атышат десе, ата мынтип айтат да: балам, мен бир эле мисал келтирейин дейт, сага түшүнүктүү болуш үчүн. Эгерде акыл эсиң бар болсо, ошону түшүнүп ал дейт. Айтыңыз десем, апаң экөөбүз дейт, биз ушундай учурда чоңойгонбуз дейт. Оюнчук ойноп жатканда, эгер оюнчугубуз сынып калса, ыргытпастан оңдоп алып, кайра ойночубуз дейт да. Ушу түшүнүктүү болду. Демек, булар кээде күйөөдөн кемчилик кетет, кээде аялдан. Оңдоп ал дейт да, дароо ыргытпа дейт да. Оңдоп түздөсөңөр, жашооңор болот дейт да, бири бириңер эр шаркак болуп. Азыр кандай болуп калды? Азыр биздин балдарыбыз бир дөңгөлөгү сынып калса, жаңы оюнчук алып бер дейт да. Кукланын бир жери сынып калса, жаңы дейт да. Бул кайсы бир деңгээлде урушуп кетсе, жаңы күйөөгө чыгам, жаңы аял алам деген сыяктуу экен да. Жок, оңдоп түздөп кетүү өзүбүздөн, сабырдуу болуш керек. Балким, ушул аркылуу биз Аллага жетебиз деген нерсени үйрөтөт ислам. Негизги максат Аллага жетүү депчи. Ошон үчүн үй бүлөдө ар кандай ылдый өйдө болот, ошол учурда Алла мени кантип чыгып кетсин деп атат бул жерде деп, ошону изденип чыгып кетүү менен Аллага жетип алат экен дагы. Суроо берүү менен. Проблема калып. А негизи деген ошол да, бизде деген көпчүлүк учурда мындай болуп калып атат да: бир тарап эле, бир тараптан эле аракет болгон учурлар, а экинчи тараптан болсо деген ошол өзүнүн позициясында турам, мен турам, же болбосо мен эркекмин, мен турам ушул позицияда, мен карманам ушуну депчи, бул менин эркектик сөзүм дегендей болуп атпайбы. Ошол менен эмес, баягы максат мына могул жерде турат. Биз бул үй бүлө экөө эки жактан келатат, келатат, анан биздин максатыбыз могул жерде деген менен эри шаркайык, анан ошого жетиш керек экен да. А бизде ошол жетпеген нерсени бир тарап туура түшүнөт, экинчи тарап кичине баягы арттарга калып калат же болбосо башкача түшүнөт, сырткы себептерден улам. Сырткы себеп дегенде ал достору болушу мүмкүн, баягы тууган уруктары болушу мүмкүн, айлана чөйрөсү болушу мүмкүн. Ошол себептерден улам башкача түшүнүп алган үчүн анан кийин жанагындай эмелер келип чыгып атат окшойт, түшүнбөстүктөр. Ошон үчүн бир тарап кыйналып калып, экинчи тарап ага барып бербей, ошол себептен болуп атат да. Бул эмнеге? Эки нерсе себептен. Биринчиси, үй бүлө курганга даярдык көрүшкөн эмес да. Даярдык көрүү кандай болот? Өнүккөн мамлекеттерде үй бүлө куруш үчүн ага үй бүлө институтунда сабак берилет экен да, бир айлык сабак өтөт экен. Мисалы үчүн, мен жаш бала экенмин, үйлөнгөн атам, мен ошол үйлөнө турган кыз менен бир жума же бир ай келип курс окуп алат экенмин да. Үй бүлө деген кандай өзү, динибизде кандай, бир маалыматын алды, ошого даярдык көрүп туруп, анан үйлөнүшөт экен да. Мисалы үчүн, Малайзияда жана башка мамлекеттердечи, ошондо экөөнө бир маалымат берилет экен дагы, ошо менен экөө жашаганга аракет кылат экен, инструкция берилет экен да. Анан экинчи себеби, мисалы үчүн, кыз же бала өзүнө теңге чыкпайт экен, теңдей албайт экен да. Тең теңи менен деген макал бар го, динде бар. Кызды, эркек бири бирине теңге чыгыш керек дейт да. Мисалы үчүн, бай байды, орточо орточону дейт да. Өзүнө өзү курактуу, өзү мындай, ар бир өзүнүн теңине карап чыксын дейт да. Эгер, мисалы үчүн, билимдүү, турмушту жакшы түшүнгөн, илимдүү кыз билимсиз, көчөдө эчтеке билбеген, мисалы үчүн, баягындай зыян бере турган бирөөгө чыкпасын дейт да. Мисалы үчүнчү, ошол себептен баягы теңди жакшы билбей эле, баягы сокур, сүйдүм күйдүм болуп алып эле, баягы эмоцияга алдырып алып эле чыгып алып, ошондон кыйналып аткан учурубуз бар да. Ошон үчүн эки жакты караш керек. Эмнеге кыз турмушка чыгып атканда ата энелерден уруксат сураш керек же болбосо ата энеси жок болсо, ата энесине жакын болгон өкүлдөрдөн сураш керек десе дейт, анткени алар улуу болгон үчүн карайт экен: бул бала теңби кызыбызга, тең эмеспи депчи, ошого карасын дейт да, кимге чыгып алат депчи, ошол бар экен. Ошон үчүн бизде Кыргызстанда азыр ушул нерсе зарыл да, ушул нерсе зарыл болуп турат. Жаш турмушка чыга турган, үйлөнө турган балдарга үй бүлөлүк институт боюнча сабактар берилиш керек. Кыргыз марк адеп салты менен ислам дини жуурулган бир кыска нуска убакытта бериле турган сабактар берилсе, ошондо көп маселе чечилет да. Жок деген, ошол нике кыйылып атканда молдолор жарым саат болуп, бир саат болуп, ошону бир кыска нуска айтып бере турган болсо дагы, маселе чечилет. Эми бул кыскараак убакыт, бирок ошондо дагы айтып кетиш керек. Жөнөкөй эле мисал да. Талак маселесин да айтып коюш керек, нике кыйып атканда дагы айтып коюш керек экен да. Кээ бирөө талактын эмне жөнүндө айтып атасың, муну нике кыйып атканда маанай түшөт деши мүмкүн, бирок бул зарыл. Анткени мен жеке өзүмдүн башымдан билем, канча деген жаш жубайлар, аял эркектер бизге жолукканда, ошол аялыма үч талак берип салдым, урушуп кетип, чаап салып, үч төрт жолу талак бердим дегендер көп кездешет да. Бирок ал Алла Таала ушуну эреже кылып койгон, үч талактан кийин кайра жарашуу мүмкүн эмес деп айтылат да. Ал үчүн аялы башка бирөө турмушка чыгып келиш керек деп, ошону жаза катары эркекке, аялга берген да. Жазалабаса болбойт экен буларды депчи, ал жарашып ончук кылып коет экен деп. Анан эмнеге үч жолу талак бердиң десе, мен талак боюнча маалыматым жок эле дейт да. Сурап келсең, ошо билип эле берип салгам дейт да. А бир эле талак берсең болбойт беле десе, менин келинчегим үчтү сураган дейт да. А биздин кыргыздын аялдары дагы бир эмес, үчтү сурайт экен. А эркек болсо бир нерсе десе, талак дейт экен. Демек, булар ушул элементарлуу ушул нерседе маалыматы жок болгондуктан, аны алдын ала айтып койсо молдоке же бир айлык сабакта, өмүр бою урушканды кыз казан аяк кагышат, ушул т деген тамгага жакындабайт экен дагы, башка сөздөр менен уруша берсин деген нерсе келет экен да. Ушуга дагы анан урушуу маселесинде кантип чечиш керек, экөө бири бирине кандай мамиле кылыш керек, ошол эрежелерин айтып койсо, биринчи айтылган эрежени булар өмүр бою унутпайт экен да, ошо менен кетишет экен. Анан өкүл ата, өкүл апа деген нерсе бар. Буну биз такыр эле башка жака колдонуп алдык да. Бир гана ошол той топурларда бир нерсе белек бекче берсин деген жок. Өкүл ата, өкүл апа деген динибизде мындай жок болгон себепте болгон күнү деле, бирок кыргыздын салтында бул жакшы нерсе да. Кандай өкүл ата, өкүл апа улуу урматтуу кишилер болот, жашоону көрүп койгон. Анан ошолор ошол жаш бала менен кызды өмүрү өткөнчө ошолорду тарбиялап келет да. Мисалы үчүн, ата энеси айта албаган нерсени апасы айтып берет, атасы айта атасы айтып берет. Уруш болуп кетсе, ушулар биринчи чечип коет, куда кудайлар жаман көрбөсүнчү. Ушулар да тарбиялап кетиш керек болчу да негизичи. Кандай чечиш керек бул маселени, сабактарды берип. Ушулар негизи үй бүлөнү сактап кала турган нерселер болуш керек эле. Ошолор жок болгон себептен азыр же аял кыйналып атат, же эркек кыйналып атат. Ошол себептен үй бүлө ажырашып, бирөөнү экинчиси зулумдук кылып, жапа чегип калган учурлар да. Кыскачараак бүгүнкү темабыз ушул менен жыйынтыкталсын. Андан кийин бул деле терең баягы кирип кете турган темалардын бири катары экен. Кийинчерээк бул темага кайрадан кайрылабыз. Бисмилла деп төгүлгөн, бисмилла деп төгүлгөн, бисмилла деп төгүлгөн.